Ассаламу алейкум. Ва рахматуллахи ва баракатух. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштаймын. Аллах азза ва жалла Өмүрдөн аз болсо да мазмунуну сиздерге айтып кетсем. Караңыздарчы, бул тасмада так эле жашоодогудай экен. Мындай көз караштагы сөздөргө биз байма бай кездешип келебиз. Бирок жашоо бул кино эмес. Бул жерде дагы бир кошумча дубль оңдоп тартууга болбойт, мүмкүн эмес. Бул жашоо, бул дүйнөдө жашоо бир гана жолу келет. Жаңылбай жашаш керек. Таза баракка жазуу жазган сыяктуу эле ката кетирбей, жашоону булгабаганга аракеттениш кажет. Өткөн убакыт, өткөндү эстегенден эмне? Болгон иш болду, аны кайтара албайсың. Келечек, анын кандай жаркын жана баардыгы өз колубузда экенин билсек керек. Бүгүнкү күндө ар бир болуп жаткан учурду баалап жашайлы. Биз жок жерде кандай сонун жашоо деген сөз мен үчүн абдан жагымсыз угулат. Жок, тескерисинче, биз сүрүп жаткан өмүр, жашаган жерибиз, көгүлтүр асман кандай сонун керемет көрүнүштөргө ээ. Ушунун баардыгын чын дилибизден, ачык жүрөк менен кабыл алсак, бизге жаңы мейкиндиктер ачылат. Азыркы учурдан маанайды көтөрүп, бактылуу болууга ар бир минутта, секунданы текке кетирбей, бири бирибизге сүйүү тартуулап жана сый урмат мамиледе бололу.